Башка тилди канча жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм деп улуу акыныбыз Алыкул Осмонов атабыз айткандай, алдыда келе жаткан 23-сентябрь мамлекеттик тил күнү менен кыргыз элимди жана энергетик кесиптештеримди өзүмдүн атымдан жана Токтогул ГЭС каскадынын жамаатынын атынан чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Кереметтүү, табышмактуу, сыйкырдуу, укпаптырмын башка дагы тил барын, 1000 жыл бою комуз чертип кыйкырып, кыргыз тилин келет даңктап ырдагым. Жан дүйнөмдү жаркыраткан, агарткан жалгыз гана кыргыз тилге сыйынам. Жашоо турмуш титиретип үшүтсө, жалынына ушул тилдин жылынам. Билбейм башка кудуреттүү тилди мен, кыргыз тилге ийик сымал ийрилем. Жылуу жумшак сөз сүйлөшүп кыргыздар жыланды да чыгарышкан ийнинен. Бакчалардан байыр алып, окуу жайда окулсун, тоолуктардын өз тилинде токтомдору токулсун. Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын жаш арчадай бүрдөсүн. Толубайың сындаган тил, Арстанбек ырдаган тил, Манас бабаң сүйлөгөн тил, кыргыз далга сүйрөгөн тил, 22 кылым бою жейренчебиз сайраган тил. Жеңи жок ыр кайраган тил, кара чачың канбаган тил, Жаныбектей аксымдарды жарга такап жайлаган тил, кара мүртөс канбектерди кадамыктай кадаган тил. О кыргыз, өз тилиңди толук билбей жатып, өзгөнү кыйратам деп чамынасың. Бал тамган кыргыз деген тилиң турса, башканы артык көрүп табынасың. О кыргыз, үйрөнгүн башка тилдин болбойт чеги, бул заман көп тилдүүнү иргеп келет. Сезе жүр эне тилдин тоодой демин, өксүтүп өз тилиңди кирдетпе эч. Сессияда каралып чыкканы менен токтому солгундап барып жыл сайын баштаган иштер токтоду. Сүрүлүп арткы планга тас кийипин кийет окшоду. Өз улутун урматтоо эне тилден башталат, башка тилге жүгүнүү деги качан ташталат. Улутуңду барктасаң, урмат кыл бири-бириңе. Улуу кичүү кам көрсүн улуттун эне тилине. Трагедия тилден башталат, турмуш сөздөн жазганат. Эне тил сыйды сактайт, эл тагдыры сырды сактайт. Акылмандын улуулугу эне тилдин сулуулугун баалайт. Эне тилим кыргыз тили балкыган, ободогу ай жылдыздай жаркыган, илим тили, бакыт тили, жан тилим, көркөм сөздүн океаны чалкыган.